Assalomu alaykum hurmatli Tezxabar kanalının kör armandarı, mekendeşler, zamandaşlar, jurttaşlar, amansızlar mı? Bugün biz Tezxabar kanalının uşul çıkarılışında Bişkek şaharının tak ortosundan satıla turgan 2 bölmölü batir boyunca malumat beres. Jaygaşkan jeri biz turgan jerdi jakşılap düşünüp alıñızdar. Biz turgan jer hazır Bişkekteki İbrahimov köçösü menen Moskva köçölörünün kesilişi. Taktap aytkanda Moskovski menen Pravda köçölörünün kesilişi. Mına uşul köçödü Moskovski köçösünü perpendiküler al emi Pravda İbrahimov köçösünü paralel jaygaşkan 12 kavattuu üy turat. Bul Kırgız patentin kres maŋdayında jaygaşkan 12 kavattuu üy. Mına uşul 12 kavattuu üydün oŋdon esептегенде birinci подъездинде 5-nji kavatında 2 bölmölü batir satuuga koyulup jatat. Al emi bul Moskva köçösü biraz jürsöŋüzdör Gogol köçösü menen kesilişet. Eski sentraldık meçit jaygaşkan. Bul üydün koroosuna İbrahimov köçösü taraptagı Komfort bazarı tarabınan dagı kirse bolot. Biz üydün koroosuna kirdik. Oŋdon esептегенде birinci подъезд. Al emi üydün aldındagı unaa koyuucu ayanttar jana baldar oynoochu ayanttagı bar ekendigin eske salam. Bul unaalar İbrahimov köçösü tarabınan emes, Moskva köçösü tarabınan bul jakka kirişet. Satıla turgan batir jaygaşkan подъездге келип калдык. Мына ушул жерде маңдайда көрүнүп турат. Оңдон эсептегенде биринчи подъезд. Подъезддин эки тарабында, биринчи кабаттарда мамлекеттик ишканалардагы бар окшойт. Тактап айтканда офистер бар экен. Мына ушул подъезддин чип ключ менен киребиз дагы 5-нчи кабатка көтөрүлүп чыгабыз. Подъезддин киргенде жогорку кабаттарга тепкич аркылуу көтөрүлүп чыкса да болот экен. Бирок 2 лифт да бар экен. Биз лифт менен эле көтөрүп чыгабыз. Мына лифтти чакыралы. Лифт дагы келип калды. Азыр чыгабыз. Биз 5-нчи кабатка чыктык. 5-нчи кабаттын коридору. Мына караңыздар, ортодон 2 квартира мына мындай атайын темир эшик менен тосуп калитка коюп коюптур. Мындан ичкери киргенде ремонту дагы жакшы. Бүт терезелер коюлган, баары таза тыккан турат. Биз сатыла турган батирдин босогосуна келип калдык. Мен мына бул ачык турган айнектен башымды чыгарып сиздерге шаарды көрсөтүп коеюн. Бул жагы ылдый тарап, Сум, Гум, кыскасы Плоша центр ушул тарапта. Дордой плазага жакын жайгашкан. Ал эми жана биз сиздерге көрсөттүк. Мына бул мурдагы Правда, азыркы Ибраимов көчөсү. Ал эми о маңдайда кыргыз патент көрүнүп турат. Ибраимов көчөсү менен Москва көчөлөрүнүн кесилишинде турабыз. Анда батирди көрсөтүүнү баштайлы. Аңгыча сатыла турган батирдин ээси чыкты. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Кандайсыңар? Жакшы. Батирге кире элекпин, бирок сыртынан байкалып турат. Эшик дагы бронированный темир эшик, ичи жыгач эшик коюлуп турат. Охо, келтирипсиздер го. Эмне үчүн сатып атасыздар? Бизге үйдү саткан максаты бул башка жакта бир квартиранын ремонт кылып атканбыз. Ошого ремонтко акча керек болду. Бул квартиранын акчасын башка жакка жумшайсыздар. Охо, караңыздар э. Мынакей, квартираны бууп койбосом, мына ушундай ачык түстө ремонт кылыш керек. Ремонтту келтирипсиз го байке? Ремонт. Тимире келтирипсиз. Мына караңыздар. Азыр кирип ар бир деталына чейин маани берип көрөбүз. Киргенде эле босогодо кафелденип жасалыптыр. Бул жер таза тыккан турат буюрса. Нары бери швабра менен сүртүп болсо дагы тазалап койгонго болот. Андан ары кире турган болсок ачык түстөгү коридордун полун караңыздар. Бүт ламинат экен. Ал эми дубалдагы обойдун, эшиктердин, потолоктун бүт баарынын бири бирине сочетать этип турганын караңыздар. Түстөр бири биринин тим эле ээрчитет. Анда баштадык. Квартираңыз 2 бөлмөлүү, э? 2 бөлмөлүү квартира. Канча метр квадрат? 71 метр квадрат. 71 метр квадрат. 5-нчи кабат, оңдон эсептегенде биринчи подъезд. Лифт менен 5-нчи кабатка чыктык. Сиз тосуп алдыңыз. Анда баштайлыбы?
Анда баштадык. Эки бөлмөлүү батыр экен. Мына киргенде эле коридордо солго бурулсаңыздар, бул жакта дагы бир эшик турат, ортодо эки эшик турат, оң тараптан баштай берет. Бул жагы эмне? Бул жак кухня. Кухня гана кире беречи. Охо! Мынакей. Мынакер. Караңыздар. Эмеректер вообще жинди го, башкача го, а? Ооба. Жыга чөңдүү эмеректер киргенде эле байкалып турат. Бүт техниканы да жаңы коюпсуздар да? Бардыгы жаңы, бардыгы сапаттуу. Ушул жерге мындай өлчөп ченеп заказ кылып жасаттыңыздарбы? Ооба, бардыгы заказ менен жасалган. Ар бир нерсеге детальна маани бергениңиздер байкалып турат. Эмеректер ушул жерге атайын өлчөнүп ченелип жасалыптыр. Айланасы бүт мынандай кооз кафел менен кооздолуп жасалган. Мисалы, мынау мойканы карап коюңуздар. Суу чыкса керек, э? Ооба, чыкты. А, суу бар экен. Өтө сапаттуусун коюптур. Мынал да керамика экен, э? Ооба, керамика. Сону дей. Электроточкалар да башкача го. Буларга чейин маани бердиңиздерби? Ооба, бардыгы сапаттуу, жакшы жасалган. Сапаттуусун коюпсуздар, э? Мыналардын ручкаларын караңыздар. Ар бири сону. Охо, башкача үстүнө сүрүлүп ачылат го бу, э? Мына караңыздар, баары удобный. Кир жуучу машина дагы ушул жерге коюлган, сенсорный мына. Мынандай атайын бош деген печка коюлуптур. Бул сенсорный электропечка бул, э? Ооба, электро. Жакшы. Астында дубкалары менен деңиз. Жакшы. Бул жерге холодильник коюлат окшойт, э? Ооба, бир холодильниктин ордуна. Вытяжка коюлуптур. Вытяжка бар. Бул жерде вытяжка бар экен. Астында свети менен. Бул кухня болду. Ал эми дубалды караңыздар. Мынандай хай-тек жасалган, потолоктагы натяжной потолок, плафон, жарык лампалар коюлган. Терезеси жанагы эки квартиранын коридору тарапта жайгашкан. Коридор дагы эки гана квартиранын колдонуусунда экен, э? Пол ачык түстөгү ламинат. Бардык бөлмөлөрдүн полу мына ушундай жасагансыздарбы? Ооба, бардыгы ушундай жасалган. Окшош. Окшош. Мына эшиктерди атайын заказ кылып алдыңыздарбы, э? Мына ручкаларын карасаңыздар, тим эле ручканы кайра-кайра ачып жаба бергим келет да, карасаңыздар, гладкий сон. Вообще сону келтирипсиздер. Мен ушунча квартира тартып, Бишкектен Оштон мындай квартираны пока көрө элекмин. Өтө жакшы жасапсыздар. Биз кухняны көрсөтүп чыктык. Эми оң тараптагы мына эшикке кирип көрөлү. Бул жагы эмне? Бул жак зал. Зал. Зал экен да. Мына ички аянты кеңири экен, туурасы 4 метр, узундугу 6 метр экен. 4 6 24 метр квадрат чыгат. Кондиционерди коюпсуздар, э? Ооба, кондиционер бар. Негизи квартираны ремонт кылганда ачык түстөгү курулуш материалдарын колдонууну сунуштайт элем. Анткени өтө жарык, көзгө жагымдуу, ачык маанайды тартуулайт экен. Өтө жакшы чыгыптыр. Полдогу ламинат менен обойдун бир бирине түспөлдөш болгонун караңыздар. Потолок, натяжной потолок, люстраны дагы вообще башкачасын коюпсуздар. Ар бири өзүнчө баягындай лампалары менен көрүп турасыздар. Мына чекелери гипсокартонбу? Ооба. Кондиционерди да жаңы коюп турусуздар, э? Ооба. Авангард кондиционер экен. Отопление кандай иштейт бул жерде? Отопление кышта аябай ысык. Ысык болобу? Отоплениянын батареясынын сыртына мына ушундай специальный жасаттыңыздарбы? Ооба. Жакшы чыгат экен, а, негизи. Мына эми балконго чыгалы. Ушул залдын балкону дагы бар. Балкону дагы кеңири. Мына ал терезелерди дагы пластиктен жасатыпсыздар. Немецкий технология менен жасалыптыр да. Ооба. Үч положение менен ачылат экен мына ал. Үстү бир ачылат, жеңилтек бир ачылат, ал эми бир тарапка дагы бир ачылат. Керек болсо мен ачып дагы силерге көрсөтүп берип коеюн. Кайга мына ачылат эле мына. Көрдүңүздөрбү? Мындай болуп дагы ачылат. Үстүнөн дагы ачылат. Кыскасы, баарын сапаттуу, көңүлдөгүдөй өздөрү жасайбы, жашайбыз деп жасаткан экен. Эми балконго чыгалычы. Бул жак балкон деңиз. Мына балкон көрүп турасыздар. Балконду дагы мына ушундай ачык түстө жасалган. Бүт терезелери пластик. Бул жагы дворду мен көрсөтүп коеюн эми силерге. Азыр биз ушул тараптан келдик. Детская площадка бул жакта бактардын арасында көрүнүп турат. 5-чи кабаттабыз. Унаанын орундуктары дагы ушул бактарактардын астында бар. Эми силерге мына балкондун сол тарабын дагы көрсөтүп коелу. Бул жагы дагы өзүнчө бир кичинекей бөлмө. Кичинекей чакан,
балкондун бөлмөсү. Потолок болсо, балкондордуку натижный потолок. Эми биз сиздерге артка кайттык. Кайра коридорго чыгып, спальный бөлмөнү көрсөтөбүз. Залды көрдүңүздөрбү? Жалпы 71 метр квадрат чыгат экен. Бул батирдин аянты. Коридорго кайра чыктык. Эми оң тараптагы бөлмөгө кирели. Бул жакта спальный, да? Спальни. Спальниді қараңыздар. Спальнидің турасы 2,5 метр шығады. Ал емі ұзындығы жаңағы залдық менен бар бірдей барабар 6 метр. 2,5-6 ашық үстіне жасалған оқшош еле люстралар деле. Ошондой натижный потолок, молочный свет қолданылды. Негізі дуалдағы абойлардағы ешік менен потолокқа түспелдеш молочный свет. Ашық үстіне. Отопление киргизилген, терезелери пластик. Бул жерге телевизорго, интернетке дагы орундуктар коюлуп турат. Спальня дивандагы ушул жерге ортого коюлат экен. Бул спальня болду, уктоочу бөлмө. Мына бул эшиктери өтө жакты мага. Сонун эшиктерди коюп турусуздар. Эми анын жанындагы ажаткана болсо керек, бул жак. Ооба. Ажатканага да кирели. Мына сонун жасалган турбай. Бул жер ажаткана экен, унитаз коюлуп тур. Аристон ушул жакта экен да? Ооба, Аристон да. Атайын ушул жерге тоголок же квадрат эмес, ушул жерге төп келген Аристонду коюп турусуздар да. Ооба. Полдон баштап потолокко чейин кафелденип жасалыптыр, вытяжка иштейт экен. Иштейт. Эми анын жанында сол тарапта санузел бар. Ванна, душ ушул жакта, аны дагы көрсөтүп коелу. Ичинен жабылат экен. Окшош жасалыптыр, караңыздар. Кафелди тандаганда дагы өтө сонун, хай-тек тандапсыздар. Мына раковинаны караңыздар, тим эле башкача. Потолокко чейин көрүп турасыздар. Кафел, ванна коюлган, жуунуучу каражаттар, суу чачып берүүчү каражаттар бардыгы коюлган, көрүп турасыздар. Потолок болсо натижный потолок, лампалар коюлган, вытяжка иштеп турат. Тёплый болгон эмеспи? Отопление бул жакка да кириптир да? Ооба, отопление бар. Өтө сонун. Жакшы. Баары жакты. Көрүп турасыздарбы? Эгерде сиздер санузелден чыгып, бул жагын карасаңыздар, бул жакта кладовка экен, э? Ооба. Атайын сүрмө эшик коюлуп тур бул жерге. Карасаңыздар, анын ичине майда чүйдө жууп тарай турган нерселерди ушул жерге коюп койсо болот экен. Баары жакты. Өтө сонун жасапсыздар. Бул жерде негизи газ барбы, жокпу? Бул жерде газ коюлган эмес, ушул дом боюнча газ жок. Дом боюнча газ жокпу? Только электрический. Ооба, электрический. Свет кандай негизи? Свет такыр өчпөйт бул жерде. Өчпөйт. Ооба. Жакшы. Отопление өтө жакшы иштейт дедиңиз, э? Ооба, өтөбүз. Бул дом тынч домбу негизи? Ооба, бул жер тынч. Жакшы. 61-чи дом болду. 135-чи квартира, 5-чи этаж. 2 бөлмөлүү заманбап өтө күчтүү ремонт болгон квартира сатылып жатат. Баардык шартын көрүп чыктыңыздар, жаккан болсо сүйлөшүңүздөр. Баасы канча? Баасы 53 сурап атат. 53 сурап атасыз. Анан дагы кичине түшүп беребиз. Түшүп бересиздер. Вариант жокпу? Варианттарын ойлонуп көрөбүз. Ойлонуп көрөсүздөр. 53 000 доллар кеми бар экен. Варианттарын ойлонот экен. Эгерде жаккан болсо, коркпостон белди бекем бууп сүйлөшүп көрүңүздөр. Ремонтун өтө күчтүү кылыптыр. Алган адам эч качан өкүнбөйт. Анда акчаңыздарды даярдаңыздар. Кеми бар экен. Телефон номерлерин жазыңыздар. 0773-42-42-43. Мында WhatsApp да иштейт. Прямой дагы чалсаңыздар болот. Любой момент чалыңыздар, алыңыздар. Колдон чыгарбаңыздар. Вариантыңыздар болсо, сунуштап сүйлөшүп көрүңүздөр. Биз кайттык. Бизден ыраазы болуңуздар. Бардык кыргызстандыктарга келечекте мына ушундай батирлерди жараткан Аллахым өзү насип кылган болсун. Кимиңиздерге насип кылар экен, Кудайдын буйругу насип кылса, алып калсаңыздар, мага сүйүнчүлөгөндү жана квартира тоюна чакырганды унутпаңыздар. Кайттык. 0558-86-00-11 номерлерин тересиздер. Тез кабар, любой кызматыңыздарга даярмын. Көрүшкөнчө.